Бисмиллахи рахмани рахим. Мээримдүү жараткан Аллах Таалага чексиз мактоолор, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга салам дубалар болсун. Урматтуу момун мусулман бир туугандар, бизге берилген эң чоң неаматтардын бири бул биздин тилибиз. Тил жер бетинде өтө көп жандыктарга берилген, бирок алардын ичинен адам баласынын тили өзгөчө орунга ээ. Биздин тилибиз бир гана даам сезүү үчүн гана эмес, балки адамдар бири бирибиз менен мамиле түзүп, ичибиздеги кубанычыбызды, сезимибизди, кайгы капабызды бири бирибиз менен бөлүшүш үчүн берилген. Эң негизгиси, биздин тилибиз жараткан Кудай Тааланын көркөм ысым сыпаттарын үйрөнүп окуу үчүн берилди. Биздин тилибиз жараткан Кудай Тааланын кереметтүү китеби болгон Курани Каримди окуу үчүн, үйрөнүү үчүн берилген. Биздин тилибиз Аллах Тааланы зикир кылыш үчүн, ла илаха иллаллах Мухаммадур расулуллах келимесин айтып, Аллах Тааланы жалгыздоо үчүн берилген.